Жапайы жаратылышта эң кыйын аңчылардын бири булар мышыктар. Мышык түрүндөгүлөрдүн физикалык өзгөчөлүктөрү теңдешсиз. Шамдагайлыгы, күчтүүлүгү жана эң сонун кабыл алуу жөндөмү алардын кыйын жүгүрүк экенин көрсөтөт. Алардын сезүү органдары кыска нымдуу тумшугунда жайгашкан. Курч көздөрү жана тың кулактары айлана чөйрөгө көз салып изилдеп, таанып, байкаштырып жана да өлчөп турат. Максаты бирөө эле, кезектеги курмандыгын табуу. Бул убакыттан гана көз каранды. Издегени көрүнүп калды. Демек сезимдери ого бетер жанданды. Ийкемдүү, булчуңдуу жана тарамышка бай дене бою укмуштуу бир механизмди. Мышык түрүндөгүлөр дүйнө жүзүндөгү эң сонун чуркоочулар. Жапайы аңчылар. Мышык түрүндөгүлөр. Жаз мезгили. Скандинавия токоюнда жумшак бир үн угулат. Бирок ал таш боор аңчыга таандык. Илыгып калган сүлөөсүн. Кадимки сүлөөсүн. Өз түрүндөгүлөрдүн арасынан чоңураагы. Анын таралыш аймактары абдан чоң. Башка мышык түрүндөгүлөр сыяктуу, ал дагы бир эле аңчылык кылыш үчүн жаратылган сыяктуу. Анын булчуңдары, азуу тиштери жана тырмактары тим эле ушул тапшырма үчүн курчутулгандай сезилет. Мындай нерселер менен камсыз болушу жупташуу үчүн кооптуу болушу мүмкүн. Ошондуктан аны этияттык менен баштоо зарыл. Баштары менен бир аз акырын сүзүшүп саламдашып алгандан кийин жубайлар саналуу күн мамиледе болушат. Мышыктар түрүнө киргендер сыяктуу эле булардын эркеги да, ургачысы да жалгыз жашаганды жактырышат. Бул кыска мөөнөттө алар өздөрүнүн өлүмгө алып келүүчү куралдарын даяр кылып коюшу керек.
Булардын ургачысына боюна болуш үчүн 2 жума жетиштүү. Ажырашкандан кийин алар бири-бири менен эч качан жолугушпайт. Сүлөөсүндүн аман калуусу алардын жалгыз жүрүүгө түрткү берген аңчылык кылуу тартибине жараша болот. Африканын түздүгүндө падышалык кылган арстандарда жашоо такыр башкача. Анын бир нече чакырым алыстан угулган күркүрөгөн кыйкырыгы саваннада жашагандардын баарын кыймылга салат. Чектерди белгилөөчү жана душмандарды коркутуучу чыныгы күчтүү үн так мына ушундай угулат. Үн ургачыларды өзүнө тартып, алар өз үйүндө жана ишенимдүү коргоодо экендигин эске салат. Бул тең тайлаш жубайлардын ортосундагы мамиле. Негизи эркек арстан үй бүлөдө башчы болгону менен, ургачы арстан да жакшы сыйланат. Мышык түрүнө киргендердин ичинен бир гана арстандар үй бүлөсүнө камкор жаныбарлар болушат. Алардын түрлөрүнүн тирүү калып жашап кетүүсү үчүн үй бүлөдө татаал мамиле байкалат. Жалпы кызыкчылыктары менен байланышкан булардын тобундагылардын саны 40-ка чейин жетиши мүмкүн. Арстандардын үй бүлөсү спорт клубуна окшош. Алар чогуу машыгып, биргеликте аңчылык кылышат. Өз ара ынтымак мамиле аларды башкаларга атаандаш болууга мүмкүндүк берет. Булардын энеси топтогулардын сыймыктанган өзөгүн түзөт. Энеси эң сонун команданы түзөт. Булар аңчылык кылууда ийгиликке жетүү үчүн бири-бирин жакшы билиши зарыл. Аңчылыктагы негизги ролду ургачы энеси ойносо деле, эркек арстан көбүрөөк бийлик жүргүзүүгө акылуу. Эркектери өз командасынын капитаны. Эркектери өзүнүн тобундагыларды жана ээлеген аймакты кан жаны менен коргойт. Эгер эркек арстан олжону өзү гана жеймдеп, эттин жакшы жиликтерин ээлеп алган болсо, анда ага эч кимиси көп каршылык көрсөтө албайт. Жырткычтардын падышасы үй бүлөсүнүн жардамы менен такты сактап турат. Бирок булардан да чоң жана каардуу болгон мышыктар түрүнө кирген башка дагы жаныбар бар.
Жолборс. Түздүктөгү аңчылардын эң күчтүүсү. Арсандардын салмагы 200 килограммдай болсо, а бул жолборстун салмагы 300 килограммга чейин жетет. Анын күчтүү тарамыштары, кубаттуу тырмактары жана курч азуулары бар. Жолборстор мышыктар түрүнө киргендердин ичинен талассыз эң чоңу. Кебелбес согушкерлер. Идеалдуу өлтүргүчтөр. Көпчүлүк мышык түрүндөгүлөр сыяктуу, алар да чытырман токойдун ичинде жалгыз жүргөнгө көнүп алышкан. Бирок жашоо бул улуу аңчыларга деле оор болушу мүмкүн. Аман калуу майда нерселерден да көз каранды болуп калат. Жамгыр жаачу мезгилдин жакындап келатышын кабарлаган шамал токойлордо жашоочу азык оокаттын эң сонун жытын алып келди. Жалгыз күч менен эле болбой калат. Жолборстун көлөмү жана салмагы да артыкчылык берет. Бирок жолборсторго бардык сезимдердин иштетүүгө туура келет. Унчукпастан алар бекинип күтүп турушат. Жалбырактардын шыбыраганын тыңшап жана абадан келген житти байкап турат. Кичинекей катасы үчүн жабырлануучуну жазалоого даяр болуп турат. Эгерде аралык 10 метрден ашып кетсе, анда ийгиликке жетүүгө кепилдик жок. Жолборстор кыска аралыктын адистери. Ошондуктан аларга чыдамдуулук жана ийгилик керек. Он аракетинин бирөөсү гана ийгилик алып келет. Жолборстор мышыктар түрүндөгүлөрдүн эң чоңу жана күчтүүсү болсо да, аңчылык учурунда жеп жатканын тартырып ийүүдөн корккон мышыктай жашырууга туура келет. Европалык токойлордо мышыктар түрүнө киргендер бир кыйла кичинекей. Бирок өзүнүн жашоо чөйрөсүндө алар деле жолборстор сыяктуу таасирдүү. Булардын эркектеринин чоңураагынын салмагы болгону 7 килограммга араң жетет. Бирок алар деле чоң туугандары сыяктуу эң сонун спортсмендер. Сокку уруу мүмкүнчүлүгүн күтүп, акырын жашынып, тынч күтүп олтурган учурлары болот. Жолборстор сыяктуу эле аңчылыктын көпчүлүгү жерде узак жана кылдаттык менен жүргүзүлөт.
Сабырдуулук менен көптөн күткөн сокку, катуу секирүү жана курч тырмактарынын жардамы аркылуу өлтүрүү менен аяктайт. Булар мышыктар түрүндөгүлөрдүн ичинен жеңил салмактуу болгону менен алардын аракеттеринин натыйжалуулугун баалабай коюу мүмкүн эмес. Европалык мышыктар тирүү калып жашап кетүү үчүн күнүнө 15-тен 25-ке чейинки кемирүүчүлөрдү жеп турушу зарыл. Ошентип алар күн сайын 250 грамм жаңы этти жеп турушат. Булардын каардуу кошунасы да бар. Булар сүлөсүндөр. Демек, этият болуу зарыл. Бардык эле мышыктар түрүнө киргендер сыяктуу сүлөсүндөр да өз аймактарын өздөрүнөн чыккан суюктары менен белгилешет. Чектер күчтүү жыттар менен аныкталып, алардын ичинен натыйжалуусу бул сүлөсүндүн заарасы. Ээлеген аймакты окшош жыныстагы чоочун сүлөсүн басып өткөн болсо, анда аймактын мыйзамдуу ээсине жолугуп калышы мүмкүн. Аймакка ээлик кылган эркеги чоочунду кууганга аракет кылып жатса, ушул эле жерден анча алыс эмес жерде тынч байланыш болуп жатат. Белгиленген аймактын ичинде энеси балдарын жалгыз чоңойтот. Ал балдарына жылуулук берип, коопсуздук жана тамак аш менен өзү жалгыз камсыздай алат. Энесинин дээрлик 1 жылдык өмүрү жаш аңчылар болгон балдарын тарбиялоого арналат. Ошол эле учурда саваннада кичинекей арстандар тынымсыз төрөлүүдө.
Ар кандай шыбыр үн мышыктар түрүнө киргендердин баарынын аңчылык сезимдерин ойготот. Алар кыймылдаганды, тынч турганды, жашынганды жана керектүү учурда курмандыгына сокку урганды үйрөнүшөт. Бул балакайлар али көп нерсени үйрөнө элек. Аңчылык ыкмаларын энеси жана башка бир туугандары менен кошо чогуу үйрөнүшөт. Толук үйрөнүү убактысы дээрлик 2 жылга созулат. Жаш талантка туура келбегендей, чыгармачылыктын азырынча кереги жок. Ал эми кыракылык жана кыймылды так аткаруу убакыттын өтүшү менен анан келет. Бул жолу олжосу качып кетти. Американын чытырман токойлорунда аңчылык башка ыкманы талап кылат. Бул жерде тиштегени арстандыкынан да ашып түшкөн мышыктар түрүнүн бири жашайт. Колумбиялык өкүрмө маймылдардын тобу жашынууга чебер ягуарды байкап калды. Сымбаттуу денеси жана чоң башы менен чоңдугу боюнча бул мышыктар түрүндөгү жолборстон жана арстандан кийинки 3-орунда турат. Толкунданган маймылдардын кыйкырык өкүрүгү бир нече чакырымдагы токойдун тынчтыгын бузат. Азыкты тандабаган ягуар чыдамдуу жана шамдагай. Мышыктар дүйнөсүнүн ичинде анын азыгынын түрү эң көп. Ал күн сайын тааныш жолду айланып өтөт. Алдынан чыккан бардык азык оокатка ыраазы. Бугу болобу же майбул болобу ага баары бир. Кээде ашыкча эле этият болуу көйгөйдү жаратат. Чочуп кетти.
Ал жакын келип калганда гана ошол аймактагы эң уулуу Саку деп аталган жылаңдын бирин байкап калды. Бир аз токтолуп өзүнө келгенден соң, ягуар эң негизги максаты болгон ач курсагын тойгозуш керектигин эстеди окшойт. Ягуар жергиликтүү өтө күчтүү жырткыч. Ал токойдо жашоочулардын көпчүлүгүнө аңчылык кылуу менен экосистеманы сактоодо негизги ролду ойнойт. Бир минуттан мурдараак аны уулуу жылан чагып алышы мүмкүн болуп, өлүм коркунучу бар эле. Ал эми азыр болсо өзү катуу сокку урганы турат. Аксак маймыл азгыруучу олжо. Аны жеңүү кыйын болбойт. Ягуардын жаагы өз түрүнө киргендердин ичинен эң күчтүүсү. Алар ар кандай баш сөөктөрдү чайнап салат. Ошол эле мезгилде тайгада сүлөөсүндүн балдары тездик менен чоңоюп жатышат. Бир жыл ичинде алар дасыккан аңчылар болушу керек. Үч 4 айлык мезгилинде балдары дүйнө таанымын башташат. Чоңдор сыяктуу жүрүп, өздөрүнүн алгачкы ийгиликсиз аракеттерин жасашат. Кунт коюп карап турган апасы ар дайым жанында. Кичинекей балдары алыска көз чаптырып турганда өтө аянычтуу абалда болушат. Укмуштай шамдагайлыгына карабастан, аларга көп нерсени үйрөнүшү зарыл нерсе. Бул эр жүрөк кичинекей сүлөөсүн дарактын башына чыгып алды. Бирок ал ылдый түшө албайт. Мындай бийиктиктен кулап, сөөктөрүн талкалап өлүп калышы мүмкүн. Демек сүлөөсүндүн энесине балдарына кезектеги аман калуу сабагын үйрөтүүгө туура келет. Энелеринин бардык кылган аракеттерине карабастан, балдарынын жарымы өмүрүнүн биринчи жылында эле көз жумат. Бойго жеткен сүлөөсүн дарактарга оңой чыгат. Бирок алар деле жогору жакта өздөрүн ыңгайсыз сезет. Ошол эле учурда дарактардын жогору жагында өзүн эң сонун сезип, азык оокатын ошол жогору жактан тапкан дагы бир жаныбар бар. Тропикалык чытырман токойлордун дарактарынын 30 метр бийиктигинде жашоо тим эле кайнап жатат. Курт кумурскалар, ленивес деп аталган жаныбар, тыйын чычкандар жана көптөгөн куштар жашаган дарактардын үстү жагын күн нуру сылап ысытып жатат. Бул аймак чытырман токойдун эң көп кыймылдуу бөлүгү. Бул жака мышыктар түрүнө киргендердин чоңурактары чыга алышпайт. Бирок кичинерээктери жылмышып чыга алышат. Мышыктар түрүнө киргендердин ичинен маргай деп аталган жаныбар дарактардын бутактарына асылып жүргөнгө аябай ылайыкташкан. Ал көпчүлүк убактысын ушул дарактардын башында өткөрөт.
Маргай чынында эле арканда кыйын басып жүрүүчү сыяктуу. Бирок бардык эпчилдигине карабастан өтө этият болуу зарыл. Антпесе бир эле жаңылыштыр кетирген болсо, анда аягы өкүнүч менен бүтүшү мүмкүн. Маргай чынында эле эң мыкты каскадер. Ал кызыктуу, коркунучтуу учурду жактырат. Ал басып, секирип, чуркап жүргөндө кокустуктан сактоочу анын эч кандай камсыздандыруучу нерсеси жок. Анын дене түзүлүшү аябай ийилчээк. Кызыл ашык муундары башын ылдый каратып, асылып турууга мүмкүндүк берет. Узун куйругу тең салмактуулукту сактоого жардамчы. Дарактын жогорку жагындагы жашоочулар көпчүлүк учурда канаттуу куштар. Так мына ошолор маргайдын сүйүктүү азыктары. Чындыгында аларга аңчылык кылуу оңой эмес. Бирок кыйын аңчы аларды кармоонун жолун сөзсүз табат. Канаттуу куш учуп качып кетиши мүмкүн. Бирок анын жумурткалары деле жакшы азык болуп берет. Бул Шамдагай альпинист ырыскынын баарына шүгүр кылат. Мейли жерге түшүп кеткен болсо да. Алыскы Индиянын дарактарынын башында мышыктар түрүнө кирген башка жандык жүрөт. Ал булуттуу илбирс. Бул экөөсүн миңдеген чакырым алыс аралыктар бөлүп турса дагы, алардын жашоо мүнөзү бирдей. Экөө тең айлана чөйрөгө бирдей ылайыкташкан. Мышык түрүнө киргендердин ичинен ушул экөө гана арткы буттарынын ийилчээк муундары жана тең салмактуулукту сактап берген узун куйругунун жардамы менен башын ылдый каратып, бийик дарактарда жүрө алышат. Сонун ыкмалар күчтүү аңчылар үчүн. Ошондуктан бул экөө тең дарактарда жашаган жандыктарга жана канаттуу куштарга да аңчылык кылышат. Кээ бир учурларда канаттууну тутуш үчүн дарактарга чыгуунун кажети жок болуп калат. Намибияда жашаган токуучу кушка анча чоң эмес дагы бир мышык түрүнө киргендердин бирөөсү коркунуч туудуруп жатат. Африканын чөл сүлөөсүнү дарактары аз токойдо жыргап жашап жүрөт. Анын жактырган тамагы канаттуу куштардын ширелүү эти. Чөл сүлөөсүнү биринчи класстагы спортсмен. Ал мышык түрүнө киргендердин арасында бийиктикке секирүү боюнча рекордсмен. Анын кубаттуу арткы буттары бар жана алдыңкы буттарына караганда бийигирээк болуп турат. Чөл сүлөөсүнү акырын үн чыгарбастан кыймылдап, жарымы бош талааларды кыдырып тинтип жүрөт. Чачыранды учуп жүргөн токуучу куштар уя салуу менен алек болуп жүрүшөт. Демек сүлөөсүнгө тамактануучу чоң бир мүмкүнчүлүк.
Бирок чамалоо өтө так болушу зарыл. Өлүм менен байланышкан бул оюнда жырткычка бир гана мүмкүнчүлүк бар. Сүлөөсүндүн секирүүсү 3 метр же андан да ашып түшөт. Бирок бул жолу анысы жардам бербей калды. Ошентип чөл сүлөөсүнө эч нерсе жок калды. Ийгиликсиздик тирүү калып жашоонун ажырагыс бөлүгү. Кандай гана спортсмен болбосун, чыдамкайлык жана кайтпас өжөрлүктүн артынан ийгиликке жетет эмеспи? Чөл сүлөөсүнү да чыдамкайлык кылышы шарт. Азыркы учурда шарттары бирдей. Кызыл тумшуктуу кыргоол кол жеткис тикенектүү бадалдар арасына бекинип алды. Бул кармашууда сабырдуулук менен билген ыкмаларын туура пайдаланган гана жеңет. Кыргоолдун сабыры түгөнүп шашып кетип, туура эмес кылды да жеңилип калды. Чөл сүлөөсүнө сый тамакка ээ болуп, жашоо күрөшүн мындан ары да улантат. Ошол эле учурда тайгада сүлөөсүндөрдүн үй бүлөсүндө жашоо өз ыргагында жүрүп жатат. Кичинекей балдары күн өткөн сайын көз карандысыз болуп келатат. Булардын өз ара күрөшүп ойноосу алардын аңчылык ыкмаларын үйрөнүүгө шарт түзөт. Мисалы, аңчылыктын чагылгандай чабуул жасоо ыкмаларын өркүндөтөт. Булардын денелери чыңалып, шамдагай жана чыйрак болуп калды. Эми бир нече жумадан кийин аңчылык кылууга чыгышса болот. Тартиптүүлүктү кармагандын жеңүүсүнө күмөн санабайсың. Африканын кең талааларында жерде басып жүрүүчү жырткычтардын эң шамдагайы болгон бир жырткыч жашап жүрөт. Булар шерлер. Бардык жырткычтар сыяктуу, бул шерлер да эч дем алыссыз иштешет. Ар бир күн өзүнүн рекордун жаңыртууга мүмкүндүк берет. Шер кыска аралыкка тез чуркоонун мыкты спортчусу. Мындай кыска аралыкка чуркоо боюнча ага тең келген атаандаш дээрлик жок. Ал бийиктикке чыгып алып, аймакка көз чаптырып курмандыгын издейт. Курмандыгынын оңойлору жарадар болушу мүмкүн, же алсыз болушу мүмкүн, же жаныбардын жаш баласы да болушу мүмкүн. Ал максатына тартиптүүлүк менен жетүүнү көздөйт. Курмандыгын туура тандоо ийгиликтин биринчи кадамы экенин жакшы билет. Издеген курмандыгы табылды. Шердин чуркап баратканы тим эле көөдөдүңдү көтөрөт. Формула 1деги автолор сыяктуу 2 секундадан ашык убакыт ичинде ылдамдыгы саатына 100 чакырымга жетип барат. Мындан сырткары ал ошол ылдамдыгын
400 метрге чейин сактап барат. Башка мышык түрүнө кирген жырткычтар анте алышпайт. Шердин ийгиликке жетүүчү дагы бир өзгөчөлүгү бар. Ал ушундай чоң ылдамдыкта чуркап баратып деле ары бери оңой буйтай алат. Жабырлануучу кутулуп кетүүгө такыр мүмкүнчүлүк таппай калат. Ал куугандарынын дээрлик жарымынан көбүнө сөзсүз жетет. Чарчап калган газелге акырын эле тийип койсо мүдүрүлүп жыгылат. Шердин өзү да катуу чарчагандыктан туткан олжосун дароо эле жей калбайт. Ал жеп баштаардан мурда бир аз болсо да дем алышы зарыл. Бирок убакыт өтө аз. Тапкан олжосун ар жактан учуп келген кузгундардан да коргошу керек. Сүлөөсүндүн жеген азыктары ар түрдүү нерселерди камтыйт. Кичинекей сүлөөсүндөргө чоңоюп аңчылык кылууну үйрөткүчөктү дагы 8 ай бар. Алар өз алдынча жашап кетүүгө даяр болушу керек. Ар кандай олжону жеңүүгө даяр болуп, күчтүү жана шамдагай болушат. Ойноп жаткан оюндары 1 минутада токтобосун жана таланттуу аңчылар гана ийгиликке жетерин түшүнүшөт. Арстандардан сүлөөсүндөргө чейин бардык мышыктар түрүнө киргендердин өкүлдөрү дайыма өлүм менен күрөшүп келет. Сүлөөсүндөрдүн жарымынан көбү жашоонун биринчи эле жылында өлүп калышат. Бирок бул сүлөөсүн биринчи жылдын коркунучунан аман эсен чыгып кетти. Эми ал ар кандай сыноого даяр жүрөт. Бардык мышык түрдөгүлөр сыяктуу, ал да тирүү калып жашоо үчүн аракет кылуучу күрөшүүчү. Мышык түрүнө киргендердин дээрлик баары эч күмөнсүз дүйнөдөгү эң кыйын жүгүрүктөр.